Канчалык өз чындыгына ишенген, өзүнүн материалына ишенген. Өзүнчө баягы 4-чү бийликтин мындай функцияларын аткарып атат деп айта алам да. Сөз эркиндиги, адам укугу, ой эркиндиги, плюрализм боюнча өздөрүнүн позициясынан тайбастан ишмердүүлүктү жүргүзүп келатат. Биздин коом ар кандай ой пикирлерди, коомдук маанилүү маалыматты көз карандысыз медиадан алганга укуктуу. Клоп редакциясы ушундай медианын ийгиликтүү мисалы болуп эсептелинет. В январе 2017 года начало работать Ошское бюро Клоп, что позволило усилить кыргызскую редакцию медиа. 2017 жылы Соростун колдоосу менен Ошто бюро ачылып, ал жакта ошол кыргыз тилинде оригинал материалдар жарык көрүп турган да. Так, кыргызская версия Клоп стала самостоятельной. Ее аудитория в основном регионы. Ошское бюро, когда открылось, у нас в соцсетях очень мало было подписчиков. В настоящий момент выросло где-то в 4 раза. И это в Инстаграме, и в Фейсбуке, и в Твиттере. Также уникальных просмотров на сайте выросло где-то в 3 раза. Биздин окурмандарыбыз негизи улуттуу темаларга аябай кызыгышат. Алар жөн гана жаңылыкты эмес, аны мындай анализдеп, талданып чыккан материалдарды көп окушат. Ошол бизди негизи акыркы инстанция деп дагы ойлогондор бар. Анткени мисалы башка телеканалдарга бардык, башка ЖМКларга бардык, алар чалдыруудан баш тартты, таасир эткен адамдар бар десе, биз болсо, эгерде ал чынында маселеси олуттуу болсо, ал жакта мыйзам бузуу же адам укуктары тебеленсе, биз албетте аны чалдырабыз. Создавать серьезные материалы на основе детальных расследований – тренд в кыргызской журналистике надолго. Проект «Клоп. Графовая база» помогает журналистам найти концы связей компаний, регулярно выигрывающих гостендеры с чиновниками. Мы решили использовать графовую базу для отображения вселенной государственных закупок. Мы взяли несколько баз данных, которые разрозненно существуют в Кыргызстане. Это базы данных юридических лиц, которые находятся на сайте Минюста, базу данных госзакупок, которые находятся на портале госзакупок, и декларации чиновников, которые периодически выгружаются в сеть в конце каждого года. Все эти базы данных мы соскрепили, мы скрепим постоянно, то есть данные у нас обновляются в реальном времени, и загрузили в графовую базу, связали между собой. В этой базе данных с 2015 года, и другие редакции уже используют ее для своих расследований. Работая с базой, журналисты издания «Политклиника» обнаружили несколько кыргызских компаний, учредителями которых являются мальтийские фирмы. Биз бир киши жөнүндө же бир компания жөнүндө иликтөө жасап атсак, ошол компаниянын атын жазып же кишинин аты жөнүн толук жазып эле анын кандай тендерлерге катышкан, анын кимдер менен байланышы бар, кандай инилери, байкелери, аталары, апалары болушу мүмкүн, алардын кимдер менен кандай байланышы болушу мүмкүн, ошолорду тапса болот. Андан кийин кольца коррупции деген болот. Ошону да аныктаса болот да. То есть бир киши мындай липовый мындай жасалма конкуренция түзүп, бир тендерди өзү эле утуп алганын аныктап чыкса болот да. Ошолар биздин да иликтөөлөргө чоң жардам берип келет. Сами клоповцы через эту базу обнаружили то, что назвали кольцами коррупции. Это когда в госзакупках участвуют фирмы, которые связаны друг с другом и с кем-либо из чиновников. Мы увидели, что есть случаи, когда в торгах участвуют только связанные компании, они якобы конкурируют между собой, но на самом деле это фейковая конкуренция, не настоящая. И вообще-то по закону Кыргызстана такое запрещено. Очередной важный проект, за который взялся Клоп, это мониторинг помощи Кыргызстану в борьбе с пандемией COVID-19. Исследование международной помощи, в том числе поступающих грантов и материальных средств для лечения COVID. Мы этим проектом занимаемся уже давно, но, к сожалению, пока единственное, что мы смогли выяснить, что в Кыргызстане очень запутанная, непрозрачная, неполная информация, и что государственные органы всячески стараются скрыть информацию о поступающей в страну гуманитарной помощи.
Поэтому и важны свободные медиа и профессиональные журналисты, чтобы выяснить, что скрывают представители госорганов, чтобы указать власти на проблемы, которые надо решать. Программа развития СМИ Фонда Сорос Кыргызстан постоянно поддерживает КЛОП. Крупные проекты – Школа журналистики на кыргызском языке, Ожское бюро КЛОП, графовая база и мониторинг помощи по ковид были реализованы при поддержке фонда.